Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, достор. Сатууга өтө сонун бир жакшы тай бар, достор. Беш кашка, өңү дагы кара түстө, достор, төрт бутак, эки артыңкы бирдейинен, эки алдыңкысы бирдейинен ак, достор. Жана 1 жаш, келгенине, достор, 1-2 ай чамалап калды. Беш кашканын Россиядан келген Абаканда бул, достор. Энеси дагы өтө чоң бээ, энеси менен жүргөн видеосу да бар. Ошол видеосун дагы жөнөтөт Ватсаптан. Болгону азыр, достор, талаада, бул көктө жүрөт, кургакта эмес. Колго жоош, достор, колго аябай жоош. Бою 1,48 сантиметр, достор. Тайдын узундуктары да аябай сонун, тавролору бар, 25-95 деген таврозу бар. Туяктары да тике туяктан, буттарынын эч кандай айыптары жок, таза, шишиген жерлери жок. Дагы айта кетчү нерселер, достор: тайдын ден соолугуна, ичип жешине, баардык жогуна жооп буйруса. Кашказы, тайдын узундуктары жакшы, өтө чоң бээнин баласы, достор. Адрес Аксыда, номерлери астына жазып калтырабыз. Куштуктары, жеңилдиктери, кыймыл аракеттери дагы өтө жакшы. Соорунун кеңдиктери, көкүрөктөрүнө көрсөтөйүнчү. Көкүрөктү карагыла, көкүрөк сөөктөрүнүн алдыга чыгып турушу дагы, кенендиктери, туяктар, баардыгы жакшы. Баазы, достор, 3000 доллар, кеми бар экен. Адрестер айтылды, кем болот, достор, буюрса сөзсүз. Номерлерге байланышып сурайсыңар кемдерин. Заряды жакшы тайдын, достор. Буюрса дагы жемдеп жакшы карасак, жакшы жетиле турган тай, достор. Доставкалар бар, достор. Доставкаларды айта кетели: Кыргызстандын ичи, коңшу өлкөлөргө, баардык жака доставкалар бар.